Эртең мененки таң менен жакшы батаны баштадык. Жол шыдыр болсун. Кеттик, алгачкы секундалар кетти. Ийгилик эми, жигиттер. Амал кылып, иш алкакта маңдай тер таман акы кайтып, ат үстүндө жер кырсыгынан сактап, аман эсен оюн жүргүзүп бериңиздер. Урматтуу көк күйөрмандары, мынабу кызыл кара түстөгү желбоосундагы экипировка мына Ала Тоо командасы, 1-минута 50-секунда. 10-номер деген эле бул Манас Ниязов. Манас, кол көтөрүп кой. Ассалому алейкум, урматтуу көк бөрүчүлөр дегенде мына ушундай саламдашыш керек. Манас Ниязов. 0. Бүгүн төртүнө арналган биздин календарлуу план боюнча бүгүн 6 оюнубуз бар, Кудай буюрса. Бүгүн биздин план боюнча беттешүүдө, оюн талаасында высший лиганын оюндары дагы бар. Кезек кезеги менен койгонбуз. Манас эч ким жок, шторм менен баратат. Манас дегенче мына ушундай татынакай сонун кол чабуу менен Манас Ниязов. 10 деген номурду көргөндө эле Манас деп билесиңер, штормду көрсөңөр эле Манас деп билесиңер. Оюн талаасында калыс Кадыркулов Каримбек. Калып атасыңар болуш керек, урматтуу көк бөрүк күйөрмандары, бирок түшүнбөгөнгө арга жок, анткени маалымат деген жак. Ошону менен бирге 12-минута 15-секунда, эсеп саны 2-0. 2000 сом турат, мына азыр эле келип кетишти. Жалал Абад облусунун атынан, Шумкардын абаларынын атынан Жуку Жалил Бакыт деген акеңерден 2000 сом жаңы эле мына бир кылт этип өттү. Чоң рахмат. Байкелери, абалары, акелери Жуку Жалил Бакыт. Кайрадан оюнубуз жалгашты. Кеттик. Ала Тоо командасынын такымында экен. Жакшы. 17-минута, 17-минута. Манас Ниязов, Манас, кол көтөрүп кой. 2000 сом, кулагың алтын сырга. 2000 сом мына акелериңдин атынан. Жулуп атат 11-номер. Стоп, стоп, бүтмө. Сонун болду. Бардыгы такма-так, менин жанымда протоколчу, башкы калыс, секундант бардыгы менин жанымда. Рахмат, жакшы болду. 3-0 эсебинде биринчи тайм аякталды. Кол чаап коюңуздар. Мына Ала Тоо командасы. Улактын алуунун аракетинде көрүп атасыздар, эңкейип эле көздөй чабуул жасап баратат. Эми ай бале өнөктөштү өткөзүп берген экен. Майлыбаш Улукбекке өткөзүп берген экен. Улукбек Тайказанды көздөй барып, команданын оюнчусу Икрамоолу токтосун алып койду. Өнөктөшүнө өткөзүп берүүнүн аракетин көрүп атканда Төш Булак команданын оюнчу капитаны Макеев Адис келди дагы булакты жулду. Айгазанын жанына барып түздү. Оңдонуп такымдан чыгарды, өңөрдү дагы. Эми ушул жерден оюнчулары жол ачып бериш керек, көмөктөшүш керек, жардамдашыш керек. Жакшы эле алынып кетип бараткан, бирок Ала Тоо команданын оюнчусу артынан келди дагы, жулду дагы аттын оозун кайрып, кайрадан тайгадан көздөй чабуулга бараткан Ала Тоо команданын оюнчусу ыргытты. Бале, 6-номердеги Бакытбек уулу Шуңкар 3-таймдын 6-минутасында өзүнүн командасына дагы бир эсеп салып айтты. Булагыстарда эңкейип эле Ала Тоо команданын оюнчусу жакшы алуунун аракетин көргөн, бирок улак жерде сүрмө топ болуп калышты, жоон топ болуп калышты. Биринен бирисин ыңгайын издеп жөөлөп атышат. Баарыңыздарга билесиздер, бул жерден ыңгайын карап алуунун аракетинде ар бир оюнчунун милдети десек жаңылышпайбыз. Улакты алып чыгыш керек. Деги чекти эле Ала Тоо команданын оюнчусу 7-номердеги Каримов Жаныбек кайрадан улакты алуунун аракетинде көргөн, ыргытты эле, бирок тилекке каршы улак түшпөй калды. Жерде кайра Эмгегай эңкейип эле Төш Булак команданын оюнчусу алуу жакшы эле чабуулду көздөй жөнөп аткан, бирок улак жерде кайрадан жоон топ болуп калышты, сүрмө топ болуп калышты. Байкап атасыздар, баамдап атасыздар, биринен бири өтүп ыңгайын карап 1 метрден урулат. Негизи билесиздер өзүңүздөр дагы, бул сиздерге маалым, урматтуу көк бөрү күйөрмандары. Ыңгайын издеп атат эки команда тең, амал көйлүктөнүп атат. Эңкейип биринен бири ооп, эңкейип алуунун аракетинде көрүп атат. Такымга, сол такымга басты, чапкенедей жабышып тартып аткан Төш Булак команданын оюнчусу Токторбек кругтан чыкты. Эми тайгазанды көздөй салуунун аракетин көрүүдө, бирок Төш Булак команданын оюнчулары мүмкүнчүлүк бербей атышат, жолун тороп атышат. Төш Булак команданын оюнчусу келип бир шыйрактан кармап бери тартып атат. Өнөктөштүн жардамы менен келди дагы. Төш Булак команданын оюнчусу 10-минутада Назаркулов Жолдош өзүнүн командасына дагы бир эсеп упай сандарын алып келди. Узарта ойнотуп аткан Ала Тоо команданын оюнчусу Тайгазан жанына келип ыңгайын издеп түздөнүп карап аткан чыкты. Чабуулга жөнөп бараткан Ала Тоо команданын оюнчусу 6-номердеги Бакытбек уулу Шуңкар шуулдаган бойдо тайгазанды көздөй жетти. Бирок бул жерден Төш Булак команданын оюнчулары салуунун аракетинде көрүп аткан, бирок Төш Булак команданын оюнчулары мүмкүнчүлүк берген жок. Жолун тороп, тозуп, тайгазанын жанында сүрмө топ болуп, жоон топ болуп калышты. Ала Тоо командасы салуунун аракетинде көрүүдө, бирок Төш Булак команданын оюнчусу мүмкүнчүлүк бербей атат. Баамдап байкап туралы, салып кетер бекен. Деги чекти эле болбой эле кайрадан ошентип Имамбеков Акбар өзүнүн командасына дагы бир эсеп упай санын алып келди. 13-минутада 3-тайм, 13-минута, эсеп сандары 12-0. Булар стартта. Бул алыстарда биринен бири ыңгайын издеп аткан Ала Тоо командасы менен Беш Булак командасы. Өнөктөшүн өткөзүп берди 12-номердеги Ильяс. Ильяс өткөзүп берди өнөктөшүнө. Улукбек Майлыбашев оң такымга батып тайказанды көздөй келаткан Улукбек. Эми улак жерде түшүрүп алды. Судьянын ышкыдыгы, судьяны. Жеңишбеков Нур кайрадан эле болбой эле улак өнөктөшүн өткөзүп берген экен. Манас Ниязов узарда чаап ойноп аткан, бир айланып келейин деп аткан Манас такым оң такымды басып алып чабуулда бараткан Манас. Жок, Манас эң бир жолу айланайынчы деди, эң бир круг барып келейинчи деди. Такымда басып алып узарда ойнотуп аткан Манас. Сиздерге оюнду кызыктуу кылып берип аткан Манас. Тайказан жанына келди. Өнөктөшү жанына келди, бирок өткөзбөгөн аракетин көргөн акыбалды Беш Булак команданын оюнчусу алып кетти. Чабуулга келип бараткан Беш Булак команданын оюнчусу эми міне 30 секунда калды. 30 секундада Элебаев Азамат Беш Булак команданын оюнчусу өзүнүн командасына бир упай алып келди. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Убакыт. Четинди командасы менен Келечек командасы осмотрга келгиле. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу көк көрүүчүлөр, урматтуу көк көрүүчүлөр, ошентип 12-1 12 үчүнчү таймды да жыйынтыктап алдык. Озуп чыккан Ала Тоо командасы.